Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, амансыздарбы? Бүгүн Тез кабар каналына Мухаммед Умар Ош коомдук бирикмеси тарабынан чакыруу баракчасы келип түштү. Бул коомдук бирикме Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы менен биргеликте атайын диний иш чара уюштуруп жатыптыр. Мазмуну төмөндөгүчө: Урматтуу Тез кабар каналы, сиздерди 2018-жылдын 15-декабрында Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы жана Мухаммед Умар Ош коомдук бирикмеси тарабынан уюштурулуп жаткан азан мелдешине келип кетүүгө чакырабыз. Өтө маанилүү иш чара экен, урматтуу мекендештер, урматтуу подписчиктер, урматтуу кыргыз калкым. Бул иш чаранын дареги Ош шаарында, Ош улуттук драма театрында өтөт экен. 15-декабрь күнү саат 9:00дө эртең менен башталат экен. Андыктан ушул иш чарага чогуу чаран баардыгыбыз биргеликте жапатырмак барып катышууга аракет кылалы. Байланыш үчүн телефондор: 0558 68 21 11, 0773 49 34 32. Мына ушул телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. Бул иш чараны уюштурган Мухаммед Умар Ош коомдук бирикмеси менен Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгына Тез кабар каналы ыраазычылыгын билдирет.